эгерде алар жок ислам кабыл албайбыз деп баш тартышкан болсо анда аларга деген башка нерсени сунуштайт эле ал эмне дизия дизя төлөп ошол мусулмандардын өлкөсүндө пайгамбар схын өлкөсүндө алар жашайт эле бирок ушудибул аз эле нерсе

мына бул өмүрдүн аягына чейин баардык согуштардагы өлтүрүлгөн капырлардын санын санасак алар мынаала айтышат миңге миңге дагы миң адамга да жетишпейт алардын арасында бир дагы аял өлтүрүлгөн ок ошондой эле бир дагы жаш бала өлтүрүлгөк ошондой эле бир сыйынуучу ошондой эле бир оорулуу ошондой эле бир карыган адамдар эми мунун маанисин эмнени түшүнөбүз